Чөйрөсү тар, жалгыз жүргөн адамдар, алар негизинен жалгыз эмес, алар өздөрүнө ишенишет. Болгону алар санга эмес, сапатка иштешет. Жана ошондой эле алар башкалардан урмат, сый күтүшпөйт, себеби алар өздөрүнүн баалуулугун билишет. Аларга лайк, комментарий же болбосо башкалардын мактоосу керек эмес, себеби алардын өзүнө болгон ишеничи өтө бийик. Мисалы, менин Вайлдберристин ФБС тармагында окуган окуучуларым арасынан бар окуучулар ушундай, ийгилиги менен да бөлүшпөйт же бирдекени көбүрөөк сурашпайт дагы. Бирок мен көрүп турамын алардын ийгилиги кандай жүрүп жатканын. Алардын чөйрөсү деле тар, бирок алардын ийгилиги ошончолук кенен. Эгерде кимде ким ушундай адамдар менен мамиле кыла турган болсо, анда мындай адамдардын мамилеси туруктуу болот. Эгерде Вайлдберрис боюнча кененирээк маалымат керек болсо, баракчама катталып алыңыз.